Efendim, reforma önceliği politikaya çıkılımız sözlü vardı iki yıldan beri bu odak. İki yıldan beri biz şu günümüz, hatayın cana okumika boyunca mızanlı analiz bir karar kursu ayda ayıp etkendi, şimdilere adam bu funksiyalarda bir kalktı. Anın içinde o sonunda konstitüsyada çok organı düşüp koyun, cana AKS, ana bu yerde unuttu kolsuzluk mene korrupsiya degen bu aytan eki çoğ göygöy anan eki çoğ göygöydü bir organga berip koygonu bul tura emes azырына биз ошо көрүп атабыз улуттук коопсуздукту камсыздагандын ордуна биздин УКМК азыр деген только коррупцияга эле күнөшүп баарын камап ушундай бир кандай эмелерди карап эле улуттук коопсуздук өзү негизи проблема катары аларга уже көп мындай максат да болбой калгандай көрүнүп атат да. Ошондуктан бул жерде азыр айтылып аткан сөздөрдө чын эле жанагы тергөөнү эмне үчүн бериш керек деп азыр бул жерде бир мындагы кызматкерлер айтып атпайбы жок анча калыш керек деп. Аны деген биз жөн эле мындай башыбыздан чыгарып эле айткан жокпуз. Ал анализден чыккан сөз конституция боюнча деген прокуратурадан ал тергөө алынып атайын бир орган түзүлүш керек болчу. Бирок тилекке каршы ал орган түзүлбөй калган. Ошон үчүн убактылуу аны УКМКга берип койгон. УКМКга убактылуу берип коюп, ошо менен калып калды ал тергөө функция УКМКда. Негизи конституция боюнча эгерде биз азыр 2016 жылы деген киргизилген конституцияга деген эгерде карасак, эгерде ошол конституциянын аягына чейин аткарыш үчүн ал деген ошол тергөө боюнча атайын өзү орган түзүлүшү керек. Азыр болсо ошол конституциянын беренеси иштебейт, аткарылбайт. Анан эми бул жерде сиз азыр кыйып атасыз, байке сиз деген мурда УКМКда отургансыз. УКМКда ошол жерде отуруп бир жолу дагы реформа айткан жоксуз. Мен ушул 100% гарантия берем, сиз азыр ал жерге келсеңиз дагы кайрадан ушул реформа жөнүндө да сүйлөбөй деле каласыз, реформа өткөзбөйсүз. Андай ишенич бизде жок. Анан эми азыркы болуп аткан башка өлкөнүн бир агенттери келип, анан спецслужбалар келип ушул жерде отуруп алып өзүнүн кожоюн болуп жүргөнү сиздин да күнөөңүз бар. Чын эле аны деген ачык эле айтыш керек. Анан бул жерде дагы экинчи көйгөй баары эле айтып жүргөн чекист бул деген ким, бул деген профессия, милиция деген бул башка профессия же чекист менен милиция деген бул бир профессия. Бизде жанагы УКМКга деген көп баягы милициядан барып ошол жерде иштеп калганы УКМК өзүнчө эле бир эмелдерге айланып баратканы көрүнүп атат. Ошон үчүн бул деген чынында эле чекисттер атайын окууну өткөндөн кийин алар деген разведка ошол эмелерди өрөнгөндөн кийин ал УКМКда деген ошондой адамдар иштеш керек. Бизде тилекке каршы көбүнчөсү башка окууда иште окуп баягы милиция боюнча кандай бир эмелерди жүргүзгөндөр ошолор барып УКМКга ичине кирип көбүнчөсү ошолор ошондой кызматкерлер болгон үчүн баягы УКМКга жакшы эме функцияларын жакшы аткарылбай атат. Ошондуктан жанагыл азыр айтылып кеткен ошол талаптар коюлуп аткан эң негизги бул жерде УКМК чынында эле реформа керек. Ошону барып тең кайрадан бир жөн эле тегиз төл менен эмес саясатчылар жанагы активисттер эмес бирок научно практический конференция кылып баягы эксперттерди чакырып биз конференция өткөзүш керек ошол